Ассалам алейкум, кайрадан сиздер менен Жети Нур YouTube каналы. Бүгүн базар, Ала Бука районундагы машина базар, эски автобаза. Бул жерде базар күнү машина базар болот. Бүгүн машина өтө эле аз, бирок аз болсо дагы ушул жердеги бар машиналардан сиздерге тартып көрсөтөлү деп турабыз. Мына, биринчи Жигули катардан баштайлы. ВАЗ 2107, жылы канча? 99, 1.6 объем, 1.6, жылы 99, карбюратор, инжектор эмес экен. Баллондору, дөңгөлөктөрү, мына краскасы, состояниясы өтө жакшы. Салондору мынакей таза экен. Россиядан келгенине 3 күн эле болду дейт. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 702. 0702. 07 04 95. 07 04 95. Ала Буканын өзүндө. Ала Букада, дайым Ала Букада болот экен машина. Кызыккандар чалып сурасаңыздар болот, сүйлөшсөңүздөр болот. Мынакей, таза экен. Мынакей, кийинки машинабыз Toyota Caldina, жылы канча? Жылы 96, объему 1.6 экен. Инжектор болобу, карбюратор болобу булар? Инжектор экен. Мынакей, салондору, мына Toyota, мына сол руль, механика экен, 5 коробка. Мына салондору. Телефон номериңизди айтып коесуз? 550. 0550. 52 58 74. 52 58 74. Кызыккандар болсо чалып кенен кеңири сүйлөшсөңүздөр болот. Кийинки машина ВАЗ 2106, жылы канча? 2001. 2001, объем 1.6, 1.6, 0.6 мотор. Салону мынакей, 07 сиденья коюлган экен. Салондор өтө жакшы. Коробка төртөөлүк. Состояниясы өтө жакшы. Телефон номериңизди айтып коесуз? 0504. 0504. 61. 61. 99. 99. 81. 81. Кийинки машина ВАЗ 2106, жылы канча? 2000, 0.6 моторбу? 0.6 мотор, коробка 5 ступка экен. Салону бул дагы аябай жакшы. Салондору, мына потолоктору өтө жакшы сакталган экен. Телефон номериңиз? 504. 0504. 51 51 89. 51 51 89. Машина жакса чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Кийинки машина ВАЗ 2107, российский номерде, жылы 2007, инжектор. Состояниясы мыныкы дагы жакшы. Телефон номериңизди айтып коесуз, ака? Телефон номерим 73 менен. 0773. 53 34. 53 33 33. Ушул номерге чалып сүйлөсөңүздөр болот. 07. Кийинки машинабыз мына ВАЗ 2106, жылы 1997-жылы чыгарылган, транзит номерде экен. 0.3 мотор, Россиядан жаңы келиптир. Коробка төрттүк, төрт ступка экен. Салону дагы өтө жакшы экен, мунун дагы жакшы сакталган. Телефон номериңизди айтып коесузбу, аке? 59 менен. 0559. 53 54. 53 54. 56. 56. Аке, состояниясы өтө жакшы, баллондору дагы баары жакшы экен. Кызыккандар болсо чалып сурап билсеңиздер болот. Кийинки машина Audi 80, жылы 1994-жылы чыгарылган, объему 2, моно. Состояние сы жакшы, кузов жакшы. Б4, бул Б3 эмес, бул Б4 экен. Баллон дөңгөлөктөрү 15тик экен, титан дискаларда, куюлган дискаларда. Салону. Телефон номериңизди айтып коесузбу, аке? 701. 0701. 86 19 68. 86 19 68. Баасын канча деп атасыз? Азы 150 түшүп берем. 150. 150 түшүп берем. 150 анча эле түшүп берем дейт. Мына, кызыккандар чалыңыздар, биз жактарга өтө жакшы машина. Audi 80 B4. Кийинки машина ВАЗ 2106, 06 моторбу? 06 мотор. 06 мотор. Жылы канча? 2001. 2001. Мына, кыргыз номерде, коробка 5 ступка экен. Салону дагы жакшы мунун дагы. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 702. 0702. 13. 13. 43. 43. 13. 13. Туугандар, ВАЗ 2106. Баасын канча деп атасыз? 120, кеми бар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Титан дискаларда экен, 06 мотор, коробка 5 ступка. Кийинки машинабыз Volkswagen Golf тройка, жылы 91, объему 1.8, моно экен. Буларда коробка 5 ступка болот, механика. Телефон номериңизди айтып коесузбу, аке? 707. 0707. 76. 76. 55 76. 55 76. Билайн ошонун 777си менен. Ушул эле номердин 777си менен Билайнда бар экен. Баасын канча деп атасыз? 150 кеми бар. 150 000 кеми бар экен, чалып сүйлөшсөңүздөр болот, дагы түшүп берем дейт. Кийинки автоунаабыз Daewoo Nexia, жылы 2008, донс мотор, 1.6 экен, Кыргызстан номерде. Өзгөчө титан МЖнын дискаларына окшогон диска экен, вид ке жакшы. Салону механика, 5 ступка. Канча деп атасыз баасын? 170. 170 000, кеми бар. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 0700. 0700. 37. 37. 57 79. 57 79. Нексия издегендер чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Кийинки автоунаабыз ВАЗ 2106, транзит номерде экен. Жылы 1989-жылы чыгарылган, мотору 0.11 мотор экен, экономичный болот, транзит номерде. Салону мына жыгач, деревянный болот бул жактары. Коробка 5 ступка экен, 0.7 сиденья коюлган. Салондору. Телефон номериңизди айтып коесузбу? Телефон жок эле. Жакында Россиядан келдим, али албадым. ВАЗ 2106, транзит номерде экен. Кийинки машинабыз ВАЗ 2107, российский номерде, темир номерде, объему 2005, жылы 2005 дегеним, объем 0.6 мотор, карбюратор болот булар. Коробка 5 ступка. Бул салону. Салондору деле жакшы. Титан дискаларда. Телефон номериңизди айтып коесуз? 508 менен. 0508. 68. 68. 66 92. 66 92. Баасын канча деп атасыз? 90 000 кеми бар. 90 000 кеми бар, мына арзан. Чалып сурап билсеңиздер болот. Daewoo Matiz, жылы 2008, объему 0.8. Кыргызстан номерде, Жалал-Абадский номер. Простой дискаларда. Салону. Баасын канча деп атасыз, ака? 170 000, кеми бар. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 0500 86. 86. 86. 86. 03. 03. Чалып сурап билсеңиздер болот кеңири маалыматты. Кийинки машина Деу Матиз, жылы 2005, объему 0,8. Сырткы көрүнүшү мына, простой дискаларда. Салону. Баасын канча деп атасыз? 160 000, кеми бар, э? Кеми бар. Телефон номериңиз? 0556 94 91 60. Кызыккандар чалып сурасаңыздар, сүйлөсөңүздөр болот. Volkswagen Golf универсал, простой дискаларда. Жылы 1990 жылы чыгарылган, объему 1,8, моноприз. Салону. Баасы келишим түрдө, алмашуу жолдору дагы бар экен. Телефон номериңерди айтып. 0703 15 19 97. Ошол номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, бүгүн колдон келишинче сиздерге Ала Буканын автоунаа базарынан видео тартканга аракет кылдык. Бирок машиналар бүгүн өтө аз чыгыптыр дайымкыдан. Каналга подписаться болгонду унутпаңыздар. Видеого лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Дагы мындан көп видеолор тартылат. Лайк басыңыздар, болду.